Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Тай сатууга чыкты азыр, орловский порода экен. Ушу тай боюнча маалыматты алабыз. Бастырчы, тайдын соорузу аябай жакшы экен, мүчөсү, бычымы көрүп тургандай таброзу менен экен. Азыр ушундай токтотчу. Мына моюн узундуктарына карагыла, моюндары да узун экен, моюну узун, бийик баш. Актилек эке, келиң, тайыңыз боюнча бир айтып бериңчи. Тай орловский. Жакыныраак айтың. Тай орловский, ата энесинин полный данныйлары бар. Бою 1,40тан өйдөн, 1,40 деп кое берейин. Таза орловскийби? Таза орловский. Табролору да бар экен мунун. Атасынын документи менен. Жаныбар. Атасында видеолору бар, энесинин эки бар. Баардыгынын видеолору бар экен да, короче. Бар. Маалымат анык экен да мунуку азыр анда, э? Анык. Тайыңыздын бычымы да жакшы экен, атасынын бою чоңбу? Атасынын бою 1,70ке жакын. Тайдын бычымы мындай, сулуулуктары, сыны келишиптир да жаныбардыкы, э, соорулары да. Бастырчы, иним, соорузун карагыла. Ушу алдыңкы колунда таброзу бар экен жаныбардын. Токтотчу ушул жерге бир токтот. Тайды көргүлө, толук көрүнүш. Төшү, алды, арты жакшы экен, туугандар, бирдей экен. Мына туяктары дагы таза, буттары, арканкы бир буту ак экен, темир көк түстүү экен өңү. Соорузун да карагыла, соорузу токтотуптур. Таброзу мондай табро экен. Ушу таброну билгендер билсе керек. Жаныбар толук көрүнүш, аткыла турган экен да жаныбар. Кайрычы бери жака, алды жагынан көрүнүш тайдын. Жакындатып да көрсөтүп коеюн мына буту, колун. Актилек эке, эми тайдын баасын айтың. Баасы 130 000. 130 000. Кеми бар. Кеми бар. Ооба. Сураша бересиң, э? Сурайбыз. Региондорго кандай доставка бар, э? Доставкалары бар. Ал жагын сүйлөшөбүз. За граница? Чыгарып беребиз. За границада чыгарып бересиңер, э? Анда эмесе, туугандар, мына маалыматын уктуңар. Баасын да сурап бердик, эч кандай баалары сыр болбойт. Ар дайымкыдай эле биз номерлерин жазып калтырабыз, ошол номерлерге кимге жаккан болсо чалып сурайсыңар, туугандар. 130 000, кеми бар экен. Негизи тайдын сыны жакшы экен, акчасына ылайыктуу да. Бир бастырып койгон соорузун бир көрсөтүп коеюн. Мына сооруну карагыла, соору деген ушундай болсо ат жаныбарларда. Стойкасы, бычымы келишип калыптыр. Ушундай бастырып өтүп кете бер.